Урматтуу Бакай Ата айыл өкмөтүнүн тургундары, таза суу өткөндө мына буюрда трубаларды алып келип түшүрүп атабыз. Казуу иштери 1 километрдей казылып калды. Буюрда эми чекесинен коюп кете беребиз. Бул жерде рабочийлер бар, ошол уткан подрядчы уюм, өзү иш алып барып атат, биз көзөмөлдөп атабыз. Анан кийин трубалар мынакей түшүп атат, бул жакта да казылып атат. Буюрда суунун башында болуп атабыз. Анан сиздерге дагы айтып кетчү нерсе, мынакей суунун башында туруп атабыз, головнойдо. Бул жерде суу баягы эски линияны жаап атабыз, айла жок, жапканга туура келип атат. Болбосо иштегенге, мындайча айтканда, ыңгайсыздык жаратып, такыр жол бербей атат да. Ошондуктан биз таза сууну жаап атабыз. Кичине сабыр кылыңыздар. Ветстанциянын астынан чыгып атат. Ушул жерден убактылуу ташып турсаңыздар, биз могул жерди буюрса жакын арада тездеткенге аракет кылып атабыз да. Башка жактардан, скважинадан чыгып аткан жерлерден ташып ичсеңиздер.